Так, ассалому алейкум, Байман Палман. Бүгүнкү мааракенин биринчи коюлган машинасын байкашымча сен таштап алдың. Той кандай болуп атат, иним? Той жакшы болуп атат. Кичине той салып атышат, таза алганга атабыз. Молодец. Мына Давай, таза болуп элек. Мына көрүүчүлөр, мына өзүбүздүн айтулуу Баяшка палбан, Алай жергесинин жаш палбандары. Негизи палбан адам ушундай ачык айтып, эркекче сүйлөгөн жакшы болот. Эң туурусун сүйлөдүң. Алай эли негизи тек жипке салбай чабат, кичине кичине салып атат деп Баяшка да өзү кичине күлүп кетти. Негизи палбан адам деген ушундай эркек болуш керек. Молодец, иним. Алдыдагы умрага коюлган жолдомону дагы таштап ал. Билегиңен күчүң кетпесин, Кудайым жолуң ачсын. Кимдин аты менен таштап алдың машинага? Эме, Кызыл Сулук Тапаевичтин. Кызыл Судан Тапе деген айышташынын аты менен мына Баяшка палбан бир машинага салып алды. Молодец, Баяшка. Билегиңен күчүң кетпесин, иним. Дагы чоң салымдарды ала бер.